Саламатсыздарбы? Бүгүн биз мурунку сабакты улантып кетебиз. Здравствуйте. Сегодня продолжим изучать сложные слова. Первое наше слово — это альтернатива. Альтернатива — это иностранное слово, переводится как «другой». Альтернатива — бул чет жактан келген сөз, бул башка деп которулат. Альтернатива — это выбор одного наиболее простого, удобного варианта из нескольких. Альтернатива бул эң оңой, ыңгайлуу чечимди тандоо көп чечимдердин арасынан. Мисалы, мектепке баруу коопсуз эмес болсо, мисалы, онлайн окууга өтсө болот. Бул окуунун альтернативасы. Если в школу ходить небезопасно, можно перейти на онлайн обучение. Это альтернатива. Если люди боятся летать на самолетах, они могут ездить на поездах. Это тоже альтернатива. Эгер адамдар самолетто учкандан корксо, поезд менен барса болот. Бул дагы альтернатива. Второе наше слово — это ангар. Ангар — это специальное помещение для стоянки, ремонта самолетов, вертолетов и другой крупной техники. Ангар деген бул самолет, вертолет, токтоочу, ремонт кылуучу бөлмө. Башкача айтканда, унааларга гараж болсо, самолет, вертолетторго ангар болуп саналат. Если для машин гараж, то для самолетов, вертолетов ангар. Следующее наше слово — антипатия. Антипатия — это неприязнь к человеку, чувство нерасположенности к человеку. Антипатия бул адамды жактырбоо. Мисалы, у меня антипатия к моей учительнице. Другими словами можно сказать, то есть мне не нравится моя учительница. Менин мугалимиме менде антипатия бар. Башкача айтканда, мага менин мугалимим жакпайт. Же мага менин кошунам жакпайт деген сөздү менде кошунама антипатия бар деп айтса болот. Мне не нравится моя соседка. Или у меня антипатия к моей соседке. То есть любое неприязнь, если человек не нравится, можно сказать, что у вас к этому человеку антипатия. Следующее слово — это барахло. Барахло — это старые ненужные вещи, которые нужно выкинуть. Мы их никак не выкидываем, собираем, например. Это все барахло. Барахло бул кереги жок буюмдар, кереги жок уже ыргытыш керек буюмдар, эски кийимдер баарын барахло деп айтат. Барахлонун башка сөзү старье деп айтса болот. Эски кереги жок буюмдардын баарын барахло деп айтат. Последнее наше слово — бдительный. Бдительный означает очень внимательный человек. Человек, который обращает внимание на мелкие вещи, на вещи, которые простой человек не обращает внимания. Бдительный бул өзгөчө көңүл бурган адам. Мисалы, ар бир нерсеге, майда нерселерге баарына көңүл бурган адамды бдительный деп айтат. Мисалы, у меня очень бдительный сосед. Менин кошунам абдан өзгөчө көңүл бурат баарына дегенди билгизет да. Или же у меня очень бдительная учительница. Она все замечает. Менин мугалимим абдан көңүл бурат экен баарына, өзгөчө көңүл бурат экен баарына деп айтса болот. Следующее наше слово — бедолага. Бедолагой называют человека, у которого случилась какая-то беда, маленькая или большая, но в основном так называют людей, у которых случилась какая-то маленькая беда. Например, вот бедолага деньги потерял. Или вот бедолага на улице переночевал. То есть у них случилась какая-то беда, и их называют бедолагой. То есть бедолага от слова беда. Бедолага деп ошол бир адам менен бир кырсык болсо, ошону бедолага деп айтат, ошол адамды. Мисалы, адам акчасын жогото болсо, бедолага деп айтат. Үйгө кирбей калыптыр, көчөдө түнөптүр, бедолага деп ошондой адамдарды бедолага деп айтат да. Орус тил курсуна катталам десеңиздер, орус тилге кызыксаңыздар, ушул экрандагы номерлерге кайрылсаңыздар болот.